Саламатсызбы? Кандайсыңар? Жакшы, жакшы, кандайсыз? Ден соолуктарыңыз? Сагынып. Жакшы. Каяктан чыгып атасыз, кайсы жакта жашайсыз? Мен өзүм Көлдүкмүн да, азыр Жети Өгүздөмүн. Анан сиздин курсуңузга буюрса катталдым. Менеджерим Бурулай эже. Сиздин курска бир жумадан бери араң катталдым го. Тиги Бурулай эже айткандай, тиги М плюс менен катталдым да, через кредит. Анан сиз М плюстан прям бербей аткан эмени кууруп чыктыңыз го деп аябай мотивация берген болду да. Анан мен башка вопрос берейин дедим эле. Например, Саламатсызбы, Кундуз? Кандайсыз, Кааркүл эже, кандайсыз, жакшысызбы? Кандайсың? Жакшы. Мен сизди тааныбай калып атпаймынбы, жолукчан. Ооба, мен курс боюнча маалымат берип кетейин дегем. Бул курска мен катышканыма 20 күндөн ашты жаңы эле. Курс жакшы. Курска мага жаккан жери, кыздар коркуп атышпайбы, иштеп кетемби деп. Иштеп кетесиң, иштебегенге аргаң жок. Аркаңан кураторлор, Айдана, тиги Адинайлар иштебегениңе койбойт, постоянно контролдойт. Жаккан жери, таштап кетпейт эч ким. Кыздар ойлошот, 15 000 төлөсөм эле калып каламбы депчи. Анан мисалы, 15 000 төлөп катышкандан кийин ал 15 күндө эле чыгат ал 15 000чи. Андан кийинки уже акча өзүңө кетип атпайбы. Коркпой эле катыша бериш керек экен. Мисалы, биз катышканыбызга 20 күн боло элек да, биз 20 күндө уже 15 000ди чыгарасың, а андан кийинки акча уже өзүңө кетет. Мисалы, могу азыр ойлонуп отурган кыздар ойлонбой эле катышкыла. 15 күндө 15 000иңер чыгат, андан кийин уже болду. Андан кийин сертификат аласыңар өзүңөргө, постоянно билим аласыңар еще. Андан кийин акча өзүңөргө да, чынбы? Анан биякта курс аябай көп экен, сатканга уже жетишпейсиңер. Мен мисалы гос жумушта иштейм да, сырткары сатып атам, а үйдө отурган мамашалар андан көп акча тапканга возможность бар экен. Ооба. Мага жакты курс аябай. Дисциплинага түшөсүң өзүңдү. Мисалы, цифровой психология боюнча да баягы күнү талдап бердим, ошо өзүм менен иштешип атам. Бул жерде бир эле курс сатпай эле, өзүң менен да иштешет экенсиң. Командада да күчтүү айымдар, күчтүү кыздар экен, ошонусу жакты. Кайркүл эже, сиз каяктан чыгып атасыз? Эмне, мугалим болуп иштейсиз? Каяктан чыгып атасыз, канча жаштасыз? Жана сизде да мындай коркуулар болду беле? Кандай ойлодуңуз эле, ушундай зумдар көп болот деп ойлодуңуз беле? Жетишип атасызбы? Кантип сатып атасыз? Мен Ысык Көлдөн чыгып атам, 40 жаштамын. Еще гос жумушта иштейм. Андан сырткары жумушумду, өзүмдүн жумушумду убагы менен иштейм, муну сырткары иштеп атам. Анан жакты мага курс аябай. Убагы менен сени эч ким кыйнабайт, жумушуңду таштай иштебейсиң, өзүң бошогон кезде иштейсиң. Еще кошумча акча болот, зарплатаңды карап отурбайсың. Еще дисциплинага түшөсүң. Команда күчтүү, аябай жакшы кыздар, аягына чейин күндө аркаңан карап турат: окуп атасыңбы, үй тапшырмаңды кылып атасыңбы, сатып атасыңбы, кыйналып атсаң, жардам беришет. Мага жакты ошол жери. Андан кийин уже өзүң эле өзүңдүн жолуң менен кетесиң. Үйрөнүп алгандан кийин бат эле үйрөнүп алат экенсиң. 5 күн зум менен окудук, уже биз 5 күндөн кийин эле сатып баштадык. Анан курстар аябай, сатуу курстар көп экен. Мен мисалы тогуз, бир 13 курс, 13 адамга саттым го. Жакшы экен, мага жакты. Бир айга жетпей эле. 13 адамга саттыңыз, э? Вау! Ооба, бир айга жетпей эле өзүңдүн окуганга чыгарган акчаңды чыгарып алат экенсиң 15 күнгө ичинде эле, буюрса. Сонун, сонун. Кайркүл эже даже балдары менен ушул жандуу жолугушууга дагы, жандуу лекцияга келген. Көлдөн бери келип, өзүбүз да жандуу таанышканбыз. Буюрса, мына Көлдөн, буюрса, келет дагы 17синде выпускнойго. Жана өзү айткандай, уже бекер сүйлөбөй калдык, чисто сүйлөшүп эле акча таап дегендей. Ооба. Арачылоодо. Мисалы, чын эле жумушуңа иштейсиң, келип сатуу менен иштейсиң. Жанагы группада жалаң позитивный адамдар, жакшы сүйлөгөн адамдар. Иши кылса, мага жакты. Жалаң жакшы жагына группага кошулганы, жалаң жакшы жакшы нерселер боло баштады да мен үчүн. Ооба, сонун, рахмат сизге, Кайрыкүл эже. Ооба, сизди Анан могу группадан мен, ошо группада азыр угуп атышпайбы кыздар, баары эле коркот да. Мен да коркком 15 000 төлөп. Эми 15 000 үйдө отурган аял үчүн чоң эле акча, мен түшүнөм. Бирок ошол 15 000ди, баягы 15 000 төлөп туруп, анан ошол 15 000ди чыгарыш үчүн жанталашып окуйсуң да. Мисалы, бекер курстар толтура Ютубта, Гуглда, бирок аны карабай атпайбызбы. А качан өзүңөн акча чыкканда, ошол 15 000ди чыгарыш үчүн жанталашып, ар бир сабактын убагында карап иштейбиз. А чыгарып алгандан кийин уже андан ары опыт болуп, анда уже чоң акчага чыгат экенбиз да. Мага жакты. Ойлонгон кыздар, ойлонбой эле катыша бергиле. Ооба. Менин сунушум. Биз барбыз да, биз барбыз. Кайта кайтарым байланыш, энергия менен, адамдар менен, опыт менен дегендей, чоң команда менен. Анан бул жерде куратор кыздар дагы мага жакты аябай. Таштап салбайт сени, ар бир эми шагыңды карап, контролдоп, сенин иштеп кеткениңе чоң жардам берет экен. Ооба, биз өзүбүз кызыктарбыз да силерди иштеткенге. Силер иштеп кеткен бизге дагы маанилүү дегендей. Ошон үчүн өтө керектүү нерсе. Бул командада да жалаң ийгиликтүү айымдар экен. Кундуздуга да рахмат, ишине ийгилик болсун. Ушунча айымдарга жардам берип, ушундай иштетип, дисциплинага түшүрүп, ишиңе ийгилик, рахмат, ыраазыбыз. Рахмат сизге, рахмат сизге, эже. Так, рахмат, эже. Кайрыкүл эже, сизди Бишкектен күтөбүз. Буюрса, 17синде выпускнойдон көрүшөбүз, э? Ооба, барам, буюрса, барам. Рахмат.